Быйыл Айгүл тоосуна чыгууга тыюу салынат. Учурдагы кырдаалга байланыштуу Баткен райондук мамлекеттик администрациясынын башчысы аким Каламбек Маркаевдин тапшырмасынын негизинде жыл сайын апрель айында гүлүн ачкан Айгүл гүлүнө ички жана сырткы туристтердин саламаттыгын, коопсуздугун камсыздоо максатында аталган тоого келтирбөө тапшырмасы берилди. Бул жылы салтка айланган Айгүл гүлү фестивалы жана эч кандай тоого саякаттар болбойт. Баткенде обсервация үчүн 766 орун даярдалды. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнөн билдиришти. Обсервацияга жайгаштырылган жарандар тамак аш, керектүү каражаттар менен камсыздалууда. Учурда Баткен облусунда изоляция үчүн 366, обсервация үчүн 766 орун даярдалган. Бул үчүн аймактык ооруканалардын, жатак мектептердин, көмөкчү мектеп интернаттарынын, лицейлердин, жалпы дарыгерлер практикалык борборлорунун имараттары пайдаланылууда. Бүгүнкү күндө Баткен облусунда коронавирус илдетин жайылтпоо максатында өлкөнүн башка аймактарынан келген жарандар обсервацияга алынып, медициналык кароо жүргүзүлгөн соң анализи таза болсо, үй карантинине жиберилүүдө. Азыркы учурда облуска келген жарандардын агымы азая элек. Мындан улам обсервацияга кошумча орундарды даярдоо боюнча иш-аракеттер жүрүүдө. Обсервацияга алынган жарандар Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги, улуттук Кызыл Ай коому тарабынан тамак аш, бир жолу колдонулуучу идиш-аяктар, гигиеналык каражаттар менен камсыз болууда. Бул объекттер күн сайын залалсыздандырылып, жарандар дарыгерлердин дыкат көзөмөлүнө алынууда. Коронавирустан дагы 3 бейтап сакайды. 4 апрельде коронавирустан айыккан 3 бейтап Бишкектеги Республикалык клиникалык инфекциялык ооруканасынын жана Аксы аймактык ооруканасынан чыгарылды. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Айыккандардын экөө 24-25 жаштагы эркек жана 45 жаштагы аял. Бейтаптардын абалы канааттандыраарлык деп бааланууда. Алардан кайталап алынган анализ коронавирустун жок экендигин көрсөткөн. Бүгүнкү күндө COVID-19 диагнозунан жалпы 9 адам айыкты. Обсервацияда 1660 адам жатат. Өлкө боюнча жугуштуу илдетке чалдыккандардын саны 144 кишиге жетти. Анын ичинен бирөө кайтыш болду.